Жетінші каналдың эфирін жұмалық аналитикалық программасы Уланта, таны мен Мерим Ташыбек алып барам. Саламатсыздарбы. Алғач бүгінгі чыгарылыштың қысқача мазмұны. Коронавирустың жайылышына жарандар шарт түзіп жатабы. Илдеттен қаза болғандардың саны өсуде. Қоңшылардың қытмыр саясатынан кімге пайда, кімге зиян? Чегара жаңжалдарына чекит қойылабы? Солдаттар кетсе, мен қантып жашайын мен дегенде. El ökülderi aldıdağı şaylığı özlerine ıngaylı şart tüzüp jatavı. 7%'lık bosoğu jana 5 milyon somduk kürü ekinci okuda jaktırıldı. Bul aptada ülkede parlamentarizm günü belgilendi. Bul günü deputatlardın daregine kuttuktu olurgana emes, açuısındar da aytıldı. 6-cı çakırılış tarıhta en alsız parlament katargalavı. Alar osu biznesde jürgen adamdar. Biznesin saktap kalayın. En gürde önde. Çeçil albay turgan maseleleri çeçip alayın. Ушул жана башка маалыматтарды биздин кабарчылар кеңири талдап айтып беришет. Ал эми азыр болсо аптадагы эң урунтуу окуялардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Дүйшөмбү 1-июнь. 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды эл аралык балдарды коргоо күнү менен куттуктады. Бул күнү ата-энесинен ажыраган 20 бала президенттин атынан белек алышты. Бул күнү Ошто майрамдын алкагында тоголок жетим калган 5 бир тууган жаңы түшкөн элиталык үйлөрдөн батерлүү болушту. Шейшемби 2-июнь Аксы районунда 3 айылдын тургундары карантинге алынды. Бул күнү Баткенде Тажикстан менен чектешкен аймакта кайрадан ок атылды. Шайлоо босогосун 7%га түшүрүүнү парламент 2-чи окууда колдоп берди. Ош шаарында 100 орунду балдар бакчасынын курулушу башталды. Шаршемби 3-июнь. Чек ара көйгөйү боюнча Баткендин карапайым тургундары президентке кайрылды. Аймак аралык кастыкты козутту деген блогер Сыдыман коомчулуктун талкуусуна түшүп, ал өзүнө коюлуп жаткан айыптоолорду четке какты. Бейшембе 4-июнь. Президент Сооронбай Жээнбеков 4-июнда өлкө аймактарынын жетекчилери, Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлери менен болгон санарип баарлашуу өткөрүп, анда аймактарды санариптештирүү боюнча талаптар күчөтүлгөнүн белгиледи. Бишкек шаардык соту Равшан Жээнбековду үй камагына чыгаруудан баш тартты. Бул күнү Жалал-Абад шаарында өспүрүмдөрдүн оор жумушка тартылуусу көзөмөлдөнүп, анда эмгекке тартылган жашы жете элек 10 өспүрүм аныкталды. Жума 5-июнь. Кыргызстанда үй-бүлөдө зомбулук кылган адамды убактылуу камоо тууралуу мыйзам кабыл алынды. Жаңы Дем партиясынын алдына өлкөдөгү 6 партия бириккенин жар салышты. Ошто дыйкандар бир даана капустаны бир сомго араң сатып, базарга алып чыгып сатуудан зыянга учурашканын айтып чыгышты. Ишемби 6-июнь. Нарын шаарында сел калдыктарынан 63 турак жай тазаланды. Белгилүү төкмө акын Элмирбек Иманалиев атындагы коомдук фонд ачылды. Кыргызстанда Тажадым аттуу онлайн митинг өттү. Коронавирус илдетине кабылгандардын санынын өсүүсү токтобой келет. 20'dan ашуун адам каза болду. Ошол эле учурда 1000'den ашуун адам сакайып чыкты. Илдетке кабылгандардын жалпы саны 2000'ге чукул адам. Кабылгандардын эң көбү Бишкекте. Оору жуктургандардын саны боюнча Нарын облусу 2-чи орунда турат. Чет өлкөдөн келгендердин ичинен вирус чыккандардын саны 300'гө чукулдап калды. Илдеттин жугуу коркунучу азая электигине карабай, өлкөдөгү ишкана мекемелердин иштөөсүнө уруксат берилди, бирок алардын коопсуздук эрежелерин сактоосуна өкмөт ээ боло албай калгандай. Андыктан текшерүүлөрдөн деле жыйынтык чыккан жок. Темага кененирээк кабарчыбыз токтолот. Бул аптада өлкөдө коронавирус жуктургандардын саны 2000'ге чукулдады. Ал эми санитардык эрежелерди сактабаган ишкерлерге салынган айып пулдун өлчөмү 2 миллионго жакындады. Сандар азайган жок, тескерисинче көбөйүп баратат. Ага карабай экономикалык кырдаалды эске алуу менен бир катар кызматтар, аэропорттор, облустар аралык маршруттук каттамдар, мал базарлар, мечит жана бала бакчалардын иштөөсүнө уруксат берилери анык болду. Ичкерге киргенде колду жуучу жай дагы бар, ошондой эле шунда антисептик дагы орнотулган, болгону бурутту тазалоочу
сковере жок экен. Сиздер да азыр биздин температурабызды өлчөгөн жоксуздар да? Жок, азыр киргениңизге мен шашып калдым эле. Ош шаарындагы борбордук базарларда жайгашкан мындай жүздөгөн ашканалар бар. Алардын аларда социалдык аралык эмес, санитардык талаптар гана, жөнөкөй эле санитардык талаптар гана сакталган эмес. Кыргызстанда санитардык нормаларды сактабаган ишкерлерге салынган айыппулдун өлчөмү 1,855,000 сомго жетти. 17 мекемеде оорунун жугуу ыктымалдуулугуна абдан эле кооптуу кырдаал түзүлгөндүктөн аларга катуу чара көрүүгө мажбур болушкан. Маршруттук каттамдар иштей баштады, бирок оорунун алдын алуу чаралары көңүл сыртында калды. Өзүңүздө маска жок ба? Башка адамдарга эскертүү берип атасызбы? Берип атам. Ал сиздин тактаганыңыздар буларды атакпайсызбы? Унутуп калыптырмын азыр менчи. Айттым эле маска барды. Бар ана. Айттым эле. Жолу бир дезинфекция кылып атасыз. Азыр канешкеде дезинфекция. Ошто адамдардын агымы көп, ага карабай санитардык талаптар өзгөчө коомдук тамактануучу жайларда абал начар. Эпидемиологиялык көзөмөлдөөчүлөр абалдын начардыгын мойнуна алып, бирок санитардык талапты сактабаган ашканалардын ишин токтото албайбыз деп актанууда. Саналык сактоо мыйзамынын эмесинде бул каралган эмес экен. Ошого байланыштуу бүгүнкү күндө жабуу эмнеси бизде жүргүзүлгөн жок. Но айыппул салуу боюнча бизде иштер алып барылып жатат. Баткендеги калкты тейлөө борбору карантинден кийинки кезек күтүүнүн көптүгүнөн али кече арыла элек. Мекеменин жетекчилери имараттын ичине гана жооп беребиз деген негизде адамдардын арасындагы аралык сакталышын көзөмөлсүз калтырышкан. Баткенде ушундай жагдай орун алып жаткан чакта Бишкекте мамлекеттик кызматкерлерден коронавирус аныкталды. Эки акимчиликтин 4 кызматкеринен вирус табылып, 100 адам лабораториядан текшерилди. Эл көп деди. Эл көп. Бул жерде 100'ден ашык адамдар күтүп отурса, ал жактагы 7-8 келиндер отуруп алып иштеп атат. Кылган иштери ушулбу? Мына ушундай кайдыгерликтен ооруга чалдыккандар саны азайбай жатат. Өлкө боюнча жалпы 1974 адамга жетти. Илдеттен каза тапкандардын да саны өсө баштады. 22 адамдын өмүрүн алды. Тилекке каршы экинчи дарыгер көз жумду. Өлкө башчысы терең кайгыруу менен көңүл айтты. Марком дарыгер Ош облусунун Каракулжа районунан болчу. Көп узабай кайра эле Ошто бир суткада 7 дарыгер COVID-19 жуктуруп алды. Дарыгер Альберт Исмаиловтун коронавирустан каза болгондугу жөнүндө суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Тилекке каршы коронавирус инфекциясынын пандемиясы мезгилинде экинчи медик каза болду. Өлкө аймагында илдет кирген биринчи күндөн тарта биздин дарыгерлерибиз жогорку патриоттулукту көрсөтүү менен эпидемиологиялык кырдаалдын андан ары курчуп кетишине жол бербөө үчүн бардык күч аракеттерин көрүп жатышат. Тилекке каршы кызматтык милдетин аткарып жатып, илдет жугузуп алган дарыгерибизди сактай албадык. Кырдаал Бишкек шаарында Ош жана Нарын областарында курч бойдон калууда. Ал эми дүйнөлүк адистер кан басымы жогору адамдарда COVID-19 илдетинен өлүп калуу коркунучу башкаларга салыштырмалуу 2 эсе жогору экендигин айтып чыгышты. Алдыдагы аптапты күндөрдө сак болууга чакырышты. Үй карантинде туруп аткан жактардын ушу 29-нан бүгүнкү күнү ушу коронавирус инфекциясы табылып, бул экинчи ирет жасалып аткан ПЦР анализдердин жыйынтыгы менен мына бүгүн 29-у табылып атат. Ошол эле учурда жугузуп алган шарттары белгиси болуп туруп аткандагы 6 учуру мына туруп атат. Эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү улантылууда. Алдыңкы күндөрү дагы бир катар кызматтар иштей баштайт. Бул аптанын акыркы күндөрү облустар аралык маршруттук каттамдар, ички авиа каттамдар ачылды. Мал базарлар иштей баштады, бирок анда тартип эрежелери иштелип чыкты. 8 июндан тарта бала бакчалар жана мечиттер эшигин ачат, бирок мында дагы эрежелерге тыкыр көзөмөл жасалмай болду. Күнүмдүк 5 убак намазга жана жумага келүүчү жарандардын бет кап тагынуусу талап кылынат. Мечиттин айланасында дезинфекциялоочу каражаттарды жана келүүчүлөрдүн дене табын текшерүү иш-чараларды жүргүзүү керек. Мечитте адамдардын ортосунда 1,5 метрлик аралыкты сактоо зарыл. Жарандардын кол алышып, кучакташып көрүүсүнө тыюу салынат. Дары алуучу жайларда аралыкты жана санитардык талаптарды сактоо зарыл. Жаш балдар, жашы өтүп калган карыгартаңдар жана ооругандар, дене табы көтөрүлүп жаткан жарандардын мечитке келбей туруусу кажет. Өлкө аймагындагы бардык мечиттерде даярдык жана түшүндүрүү иштерин мечиттердин имамдары жүргүзүүсү милдеттендирилет. Сунуштар:
дааратты үйдөн алуу жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү. Мечитке келген жарандар көп убакыт кагармалбай 15-20 мүнөттүн аралыгында чыгып кетүү. Жамаат намаздарын ачык абада, мечиттин короосунда өткөрүү. Ар бир адам мечитке келгенде жай намазын ала келүү. Алеми аэропорттор 15 июндан тарта иштей баштайт. Анда каттамда бир жумада бир жолу эле учуу болот. Дүйнө жүзүндө өнүккөн өлкөлөр арасында коронавируска каршы вакцина иштеп чыгууга каражат топтоо уланууда. Алгачкылардан болуп Россия өлкөсү иштелип чыккан вакцинаны сунуштамакчы болуп турат. Роза Ахматжан кызы Зайырбек Абдукеримов 7-чи канал жумалык үчүн. Баткендеги кадамжайда булак талаштан чыккан жаңжалдын жыйынтыгы көпкө созулчудай. Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылы менен биздин Чечме айылдын ортосунда булак талаштан улам чыккан чырдан биздин жаран 25 жаран түрдүү жарат алган. Эки адамдын абалы оор. Өзбекстан тарап болсо 187 жараны жарадар болгонун айтууда. Эми эки тарап бул боюнча биргелешип иликтеп, күнөөлүүлөрдү жоопко тартмай болушууда. Кубатбек Боронов Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен жолугушкан. Өкмөттүк комиссиялардын кийинки жолугушуусу 20 июнга белгиленген. Мындай чырдын баары такталбаган жерлерди талашуудан келип чыгууда. Буга чейин Тажикстан чек арасындагы талаш жер боюнча чатак чыгып, биздин жарандын үйү өрттөлгөн эле. Эгерде талаштуу жер тилкелерин тактабасак, мындай суу, жайыт, жер талашкан жаңжалдар кайталанбайт дегенге кепилдик жок. Ортодо эл айналып келет. Жаңжал чыккан аймактагы азыркы абал тууралуу кабарчыбыз айтып берет. 31 майда Баткен облусуна чыккан чырдан улам эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрдү. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Баткен облусундагы чечме өткөрмө пунктунда Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов менен жолугушуп, чек арага жакын аймактагы элдин жаңжалын талкуулаган. Жыйынтыгында жергиликтүү тургундар бийликке ишеним артпай турганын айтып, Бороновко нааразы болушту. Эми бул жерде мамлекет болгондон кийин сөзсүз түрдө юридикалык баа берилет. Баткен облусу 1999 жылы түптөлгөн. Ошол жылдан бери түндүгүндөн Өзбекстан, түштүгүнөн Тажикстан менен чектешет. Анын ичинен Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагы Өзбекстандын Сок району менен чектешкен жери 5 чакырымды түзүп, анын ичинен 2 чакырым 76 метри чечилген болсо, 2 чакырым 24 метри такталай элек. Ошол эле учурда Баткен районунда Ворхан кылавындагы чек ара сызыгы 55 чакырымды түзүп, ал такталбаган бойдон турат. Мына ушундай такталбаган аймактар эки элдин ортосундагы түшүнбөстүктөрдү жаратып, куралдуу тирештердин себепкери болууда. Баткен районунда салтка айланган чек ара чыры 31 май күнү Кадамжай районунун Чечме айылы менен Сок районунун Чашма айылында да катталды. Окуяда 25 кыргыз жараны ар түрдүү жарат алып ооруканага кайрылган. Алардын ичинен экөөнүн абалы учурда оор. Майда жараталган жарандардын саны 100 чукулдаган. Ал эми 8 май күнү Көкташ айылындагы чырда 3 кыргыз жоокери, 1 жай тургун жаракат алган болчу. Бүгүнкү күндө абалы оор деп айтылып жаткан жоокерди дарылоо үчүн Россияга алып кетишкен. Эки өлкөнүн бийлик өкүлдөрүнүн сүйлөшүүсүнөн кийин өзбек тараптын соц тармактарында 2013 жылы жабылган Сок Риштан жолун кайра ачуу көйгөйү каралгандыгын айтып чыгышкан. Ал эми өкмөттүн вице-премьер-министри Акрам Мадумаров Кыргызстан менен Өзбекстандын бийлиги Сок Риштан жолун ачуу тууралуу маселени талкуулай электигин билдирген. Жайыт жана суу боюнча өкмөт өз чечими менен мыйзамдарга адал келтирип, белгиленген тартипте эки тараптуу жергиликтүү деңгээлге ыйгарым укуктарын берсек, бул менин оюмча туура болот. Бул эки тараптуу сүйлөшүүнүн натыйжасында чечилет. Ал эми жолду ачуу маселеси эч убакта бир тараптуу чечилбейт. Сөзсүз түрдө экинчи тараптын макулдугу керек. Эгер Соктун тургундары Өзбекстандын премьер-министрине маселе койсо, бул өкмөттүк деңгээлде чечилиши зарыл. Чечилгенде да экинчи тараптын кызыкчылыгын эске алуу менен чечилиши керек. Ошондуктан бул маселе чечилди дегенден алыспыз. Бул сүйлөшүүлөрдүн негизи күн тартибине киргизилчү маселе. Кыргызстан ЭАЭПтин мүчөсү. Ал эми Өзбекстан бул уюмга мүчө эмес. Ошондуктан чек ара аймактары соода сатык маселеси ЭАЭПтин тартибинин жана эл аралык келишимдердин негизинде каралат. Бүгүнкү күндө талкуулана элек. Ушул областта губернатор болуп иштеген киши маселелерди, чек ара маселелерин жакшы билет деген ниетте аябай колдогон элем. Бул тандоону туура ушул чек ара боюнча вице-премьер азыр ушундай адам керек. Маселени түшүнгөн, сүйлөшүүлөргө катышкан адам деп. Тилекке каршы мынау мага келген жоопторду окуп отуруп, мен ошол оюм туура эмес экендигин түшүнүп атам.
Чечмедеги чыр чыккан аймакта азырынча эч кандай жылыш боло элек. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов келгенден кийин эртеси күнү акими келип, Өзбекстандын акими менен жолуккан. Эки тараптын акимдери жолугушкандан кийин келишим боюнча кыргызстандыктар өзбектерден булактын суусун пайдалануу үчүн уруксат сурап кириши керек деген кептер айтылган. Жергиликтүү тургундар бул маселени акылга сыйбаган нерсе катары баалашууда. Себеби булак Кыргызстандын аймагында аны тастыктаган документтер дагы бар дейт жергиликтүү тургун. Каныбек Парманов. Акимде айттык. Өзүм алып кирип сүйлөшүп чыктылар. Акимибиз буга эч качан жылда бир билбестен. Анан аким кирип элдин эмесин айтып турду тилдердин акиминечи. Болбойт. Эч кандай премьерлер айтып кеткен ба, Риповчу бул жерде проект түзүп, чайхана, нары берилер салабыз, эс алуучу жай алабыз. Жергиликтүүлөр Боронов барып, эшектин тушоосун чечпей эле ишим көп деп качып келе бергенин айтышууда. Бул маселе парламентте дагы көтөрүлүп, депутат Закир Шарапов 3 июндагы Жогорку Кеңештин жыйынында биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновту парламентке келип, Баткендеги чечме айылында кыргыз-өзбек чек арасында чыккан жаңжал боюнча толук маалымат берүүсүн талап кылды. Боронов бул жерден да жабык эшиктен карайлы деп кутулду. Кубатбек Алишев. Ушуну ачык эле мына ушул жерден өзүңүздүн оозуңуз менен айтып коюңузчу, ушул элге сиздин мындагы биздин элдин арасында жүргүзгөн ошол жердеги берген маалыматыңыз ушул жерден да айтып койсоңуз, эл дагы мындай көңүлү тынчып калсын. Ал жердеги сүйлөшүүлөрдүн негизги максаты 31 майдагы болгон эки элдин ортосундагы жаңжалды басуу болгон. Негизинен чек ара маселеси баарыңыздар жакшы түшүнөсүздөр. Биз башка мамлекеттер менен сүйлөшүү үчүн дагы бизде ушул кароодо кээ бир маселелерди биз жабык иретинде караганыбыз туура эле болот экен деп ойлойм да. Ошон үчүн рахмат анда жабык. Чырдын кайталанбоосуна эч кандай кепилдик жок. Кайра кайталануусу толук мүмкүн. Анткени эч нерсе чечилген жок. Чек ара тактала элек. Жергиликтүүлөрдүн айтымында чечме айылында 1300 адам бар. Ал эми түтүн 200 жетпейт. Кошуна чашма айылында болсо 18000 тегерегинде калк жашайт. Аларда адам көп. Коңшу калк көйгөн жана жыш жайгашкан. Чечмеликтердин айтуусунда аларга жер керек болуп, биз жака улам-улам кирип келе жатышат дешүүдө. Айжигит Матраимов, Азиз Самар Беков, 7-чи канал, жумалык үчүн. Парламент эл мүдөөсүн уккан жок. Шайлоо боюнча добуш берүү босогосун 7% төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоору эки окууда эч талкууланбай туруп 104 депутаттын колдоосу менен кабыл алынды. 5% төмөндөтүү боюнча депутаттардын сунушу өтпөй калды. Шайлоо күрөөсүн 5 000 000 сомдон 1 000 000 сомго төмөндөтүү сунушу да суу кечпеди. Айрым депутаттар ал тургай бул сумманы 10 000 000 көтөрөлү деп чыкканы көпчүлүктү таң калтырды. Айтор парламенттеги азыркы олигарх депутаттар кайрадан Жогорку Кеңешке өздөрү келүүгө шарт түзүп жаткандай. Себеби бул шарттар жаңы түзүлгөн жаш партиялардын келүүсүнө тоскоол болот. Аларда мынчалык ири каражат чогултууга мүмкүнчүлүк жок. Пайыздык босогодон да өтө өргүмөн. Андыктан бул өнөктүккө катышуудан тартынып турушат. Буга чейин кайнасаганы кошулбай турган саясий күчтөр биригип, жаңы дем болобуз деп чыкканы да дал ушул барьерлерге туруштук берүү аракети болсо керек. Шайлоодон өткөн соң алардын ар бири өз жолуна түшпөйт дегенге кепилдик жок. Анын үстүнө буга мыйзам да жол берет. Айтор алдыда дагы көп саясий чайкоочулуктарга күбө болчу дайбыз. Парламенттеги олигархтар шайлоодо өздөрү утуп чыгуусуна шарт түзүүдө. Бул аптадагы пайыздык босого жана шайлоо күрөөсү боюнча мыйзам долбоорун талкуулоодон кийин коомчулукта ушундай пикир пайда болду. Шайлоо босогосун 9%дан 7% төмөндөтүү боюнча сунуш эч талкуусуз жана суроо сопкутсуз 104 депутаттын колдоосун тапты. Демек 3-чү окууда деле жыйынтык ушундай болору көрүнүп турат. Азыркы парламентте отурган депутаттар үчүн, азыркы парламентте отурган фракциялар үчүн пайыздын төмөндөп кетиши булар үчүн коркунуч да. Коркунуч. Анткени жаңы күчтөр келет да, буларды сүрүп кетет да. А булар ушу пайызга ишенип, бул пайыз буларга жанагындай подкуп кылганга, анткени баягы 5 000 000 күрөө дегенден токтоп калат экенсиң да, кайдан табасың ал? Мен деле азыр мисалы жаңы күчтөрдү жыйнайын деп неме айтып атам, сүйлөшсөң эле же 5 000 000 күрөөнү кантебиз биз аларды олигарх болбосок депчи. Анан 7% коюп коюшса, 0.7% жана регионалдык бөлөттү коюп койса деген ушундай нерселер токтотуп калып атат да. А булар ошону билип турат дагы атайын ошону киргизип атышат да, өткөрүп атышат. Ага кошуп шайлоо күрөөсүнүн суммасында 5 000 000 сомдон 1 000 000 төмөндөтүү сунуш айтылып келген. Парламентке жаңы күчтөрдүн келишине шарт түзүлсүн деген ниетте айтылган сунушта колдоо тапкан жок. Атыгүл ата мекенчи депутат Нурбек Сыдыгалиев бул сумманы 10 000 000 жогорулаталы деп элдин оозун ачырды. Канат Көзбекович, көтөрүү боюнча
10 миллионго 5 миллиондучу, анан экинчи ошол коюлган залогту мамлекетке калтыруу боюнча да. Эгерде биз мындан ары парламенттик мамлекет, ошо парламентаризмди өнүктүрө турган болсок, Казагран ченен барын алып тастай турган болсок, процент ставканы төмөндөтүп сала турган болсок, анда баягыдай 30-40 партия чыгат дагы, анан кийин эми эмнелерин эми жакшы билесиздер. Мындай шартта жаңы түзүлгөн каражаты тартыш жаш партиялар канчалык элдин колдоосун арзыбасын, тоскоолдуктарды жарып өтө албай калары айдан ачык. Демек кайра эле чимкирик атка конгон ушул курамдын 80-90 пайызы парламентке келет тура деп көпчүлүктүн шаабайы сууп турат. Алардын божомолу туура келип, эски карышкырлар кайрадан шайлоого катышары белгилүү боло баштады. 1-2 эл оозуна алынган жаш, дымагы күчтүү саясатчыларды кошуп алып, 6 партиянын башын бириктире коюп, бирикмесин жаңы дем деп атап алып шайлоого аттанам деп шымал алып чыккандар да дал ушул тоскоолдуктарга туруштук берүүнү көздөп жатса керек. Эптеп шайлоодон өтүп алгандан кийин баягы эле чыныгы жүздөр ачылып, ар бири өз арбайын согуп кетпейт дегенге кепилдик жок. Бирок ошол 4-5 бириккенде баарыныкы 100% бир багытта барат, бир ой менен бир пикирде дегенден алыс болуш керек. Арасында спикер болгону бар, арасында премьер-министр болгону бар, өкмөттү жетектепчи. Тажрыйбалуулары бар, жаштары да бар болот. Мына Ата Журт Республика бир болду эле. Кийин өлүп кетпедиби? Анан ал совсем партиялардан чыгып кетип дагы өзүнчө группа түзүп иштеген депутаттар болуп атпайбы? Себеби жалгыз партия жеңип ала турган мүмкүнчүлүгү жок. Алар дагы билип атат, мүмкүнчүлүк финансы жагынан, мүмкүнчүлүк административный ресурс жагынан. Все средства хороши для достижения победы деген да сөз бар. Анан я готов и с чертом дружить, лишь бы прийти к своим целям деген да сөздөр болот. Айтор шайлоонун шайтан оюндары башталды. Алдыда дагы далай кызыктар болот. Элге жаккан сөздү сүйлөп, керектүү жерден кырдаалды өз пайдасына колдонуп кетүүнү жакшы өздөштүргөн саясатчыларды коомчулук билип деле калды. Бул ирет шайлоодо эл жаңылбас деп ишенип туралы. Олигархтар өзүнө саман төшөсө да, эл аларга алданбай, туура тандоо жасашы үчүн куруу бадаларга алданбай, ишке аша турган программаларга жана эл үчүн иштейм деп жанып күйүп турган чыныгы иштемчил жаштарга добуш берүүсү керек. Мээрим Ташыбекова, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Жумалык. Бул аптада парламентаризм күнү белгиленди. Быйыл парламент түптөргөнүнө туура 95 жыл болуптур. 1922 жылы совет бийлигинин каршылыгына карабай Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков жана Ишаналы Арабаевдердин аракети менен курултай өткөрүлүп, ага 425 делегат чогулган экен. Бирок ал курултайдын макамы атайылап төмөндөтүлүп, мамлекетти таануу 2 жылга жылдырылган. Ага карабай Кыргызстан парламентаризминин башталышы катары дал ушул дата тарыхта калган. Кыргыз мамлекеттүүлүгү түптөлгөн дааталуу күн бул жылы дүйнөлүк пандемияга байланыштуу белгиленбей калды. Ал эми кыргыз коомчулугу депутаттардын дарегине куттуктоо айтпастан, тескерисинче ачуу сындарды жаадырышты. 6-чы чакырылыштын депутаттары өлкө тарыхындагы эң бечел, эң алсыз, эң билимсиз курам катары эсте калды. Ачынында аларга конституция боюнча көп эле ыйгарым укук берилген. Аны толук колдоно албай, күн карама парламентке айлануусуна көп себептер бар. Парламенттин 6-чы чакырылышы ишмердүүлүгүн жыйынтыктоого аз убакыт калды. Учурда депутаттар коомчулукта ар кандай сындарга кабылып, ал тургай шылдың болуп келет. Азыркы парламенттин депутаттары жасаган иши, жазган мыйзамы менен эмес, сынга кабылган кылык-жолуктары менен элдин эсинде калды дешет. Чындыкка келгенде ошолордун бир 70-80 пайызы парламентария болуп иштейин деп, профессионал болоюн, үйрөнөйүн деген ой менен эмес. Алар болсо бизнесте жүргөн адамдар. Бизнесин сактап калайын. Эң курда өндө чечиле албай турган маселелерди чечип алайын деп. Мүмкүнчүлүгүндө бизде аткаруу бийлигинде профессионалдуу эмес. Кичинекей айлык менен иштеп аткан адамдар, эптеп ошол жактан да бирдеме таба алайын деген адамдар. 6-чы чакырылыштын ишмердиги элдин купулуна толбой калганын депутаттар өздөрү деле моюндарына алып жүрүшөт. Бирок төрага Дастан Жумабеков Кадырбековдун айткандарына кошулбайт. Айтымында депутат болуу оңой эмес. 6-чы чакырылыштын депутаттары ат көтөргүс эмгектерди жасаганын эл өкүлдөрүн парламентаризм күнү менен куттуктап жатып айткан. Бул жерге эл өкүлү болуп келиш же элдин добушун алып 6 партия, 6 фракция келиш бул оңой нерсе эмес. Мунун баардыгы мыйзам менен камтылып, ушу элдин ишенимине жетип, элди ишендирип өзүнүн программасы менен, платформасы менен элге берилген убадаларын аткарабыз деп, мына элдин ишеними менен биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн кызматыбызды, вазифабызды аткарып келебиз. Канааттандыра алып коймуз. Себеп?
эме? Өзлөрдүн камыш айтаткан эмелерин аткарган жокса. Бар отуруп алып законун барын жайышат. Андай законун бар уже толуп кетти. Архивинде толбой калды. Акырма жаштар көбүрөөк келсе болмок. Анан жаштардын арасында көп чыккандар бар. Депутаттардын иштегени мен чындыгын айтсам, мен кеминден болом. Вообще көргөн жок. Даже биздин местный депутаттардын иштегенин бирок көрө элекмин действительно. Мага депутаттардын иштеген иштебеген биз үчүн, эл үчүн азыр вообще эле кандай айтсам кызыгы жок болуп калды. Нормально иштешкен жок нон. Кайсы? Сен өзүңөр эле көрбөп койсуңар. Чимкириктер жакшы иштейт. Жаштар кошулса албетте жаштарды шайлайбыз анан. Бирок кайра эле ушулар келет го. Төрага парламенттин жүзү өлкө жүгүн тарткан 3 органдын бири, бирок анын билим деңгээлине териккен айрым депутаттар аргасыздан мандатын тапшырып, кол шилтеп кетүүгө аргасыз болду. Сиздерге барыңыздарга ушул 4,5 жыл сиздер менен иштеген үчүн мен чоң ыраазычылыкты билдирем. Ар бириңиздер менен сый мамиле сактаганга аракет кылдым, эгерде кичине менден кетсе тарынбаңдар. Уважаемые коллеги, я решил добровольно взять мандат. Көгөртүп алат. Мына биздин төрагабыз канча алганына ката кетип атат. Мейли ал грамматикалык ката иштик албайлы. Бирок ишти жалпы баруу боюнча өкмөткө адвокат болбогон этика боюнча эле чыгарып кетиш керек болчу. Бирок ал томпоюп отура жакшынакай. Президент айткандай бул тыйып отурушат бардык. Эксперттердин айтымында азыркы депутаттардын дээрлик 80% парламент эмне экенин түшүнө баштаганда 6-чы чакырылыш таркап кетмей болду. Убакыттан уттурушту. Себеби бул чакырылышта эл депутаттарга эмес, партияларга добуш беришкен. Ал эми депутат болуп элдин кызыкчылыгын ойлогондор эмес, бизнесин коргогондор, өз көмөчүнө күл тарткандар келди дешет. Бийлиги бар, укугу бар, анан кийин ыйгарым укугу бар парламент болуш керек. Атилекке каршы парламентти жанагындай жагдай менен келип атышат дагы мен башында айтып кеттим. Ошондуктан баа бергенде жакшы жаман баа бериште эле кыйын. Деңгээл ошо да. Ошондойду шайлантып атабыз да. Мындай сабатсыз парламенттин түптөлүшүнө эмне себеп? Эксперттердин айтымында өткөн шайлоодо эл шайлоо укугунан ажырап, жөн гана партияларга добуш беришкен. Ал жерде кандай адамдарды ыйык парламентке өкүл кылып жиберип жатышканы бүдөмүк болчу. Партия лидерлери коррупциялык жол менен акчасын алып, тизмеге кошуп, анан мамлекеттик бул абдан маанилүү органды дискредитация кылбаш керек. Шайлоону элдин өзүнө бериш керек. Элдин элегинен өтүп келген депутаттар ар дайым бекем болгон, ошол элдин мамлекеттин кызыкчылыгын коргоп келген. Парламент эң чоң саясий орган, бирок азыркынын депутаттары жазган мыйзамдардын чийкилиги өлкөнү буттан чалып жатат. Бири эки сөздү кошуп, айрымдары коңшулардан көчүрүп келген мыйзамын оңдобой туруп таңуулаганы элдин кыжырына тийди. Өз учурунда аталган мыйзамдар менен күздө өтчү шайлоодо кайра эле ушул жүздөр парламенттен орун албайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Атилекке каршы биз ошондой болуп калдык. Эми чындыгында биздин мыйзам ошондой бизнес акчалуу адамдарды келе тургандык шарт түзө турган деле мыйзам болуп калды. Эми азыркы жаңы чакырылыш деле ошол мыйзам менен баягы эле ошол кишилер адамдар мүмкүн андан да жаман адамдар келет. Башынан эле эл шайлаган эмес. Партия лидерлери көрсөткөн коррупциялык жолдор менен тизмелер түзүлгөн. Дал ошол себептен кимдин акчасы болсо ошол тизмеге кирип анын билим деңгээли көрөнгөсү кандай эске алынган эмес. Акчасы болсо эле ал тизмеге кирген. Мына ошондайынан азыркыдай билим деңгээли аябай төмөн. Төрагасынын деңгээли дагы белгилүү, орун басарларыныкы да белгилүү, депутаттары да белгилүү. Ушундай бир парламент алды. Парламенттин алсыздыгынан өнүгүү жагынан Кыргызстан коңшу Тажикстандан кыйла артта калды. Эксперттердин айтуусунда президент өлкө жүгүн тартууда жалгыз калып жатат. Себеби альтернативдүү пикир айта тургандар өлкө башчыга жардам берип, кайчы пикирди парламенттен гана айта алышат. Бирок андайлар азыр жок. Себеби 6-чы чакырылыштын депутаттары күн карама болушканы коомчулукта айтылып келет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, жумалык үчүн. Сиздер апта ичиндеги урунтуу окуяларды камтыган жумалык аналитикалык программасына күбө болдуңуздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Амандыкта көрүшөлү.